Салам алейкум. Сиз азыр айтып кетпедиңизби, англис тилинен которулган депчи. Мен атайын англисче вариантын да карап чыктым. Эми мына жерде караңыз, 13-, 13.4, караңыз, 13-, төртүнчү пункт. Ошол жерде мынтип жазылып турат: эгерде инвестициялар атайын адаштыруу, жаап жашыруу, коррупция, акчаларды адалдоо же процесске кыянатты келтирүү жүрүм туруму же ушундай мыйзамсыз механизмдер аркылуу жүзөгө ашырыла турган болсо, инвестор ушул главага ылайык сотко доо арыз бере алат. Эстеп калдыңызбы? Сотко доо арыз бере алат. Эми ошонун англисчесин караңыз: An investor may not submit a claim to arbitration under this chapter if the investment has been made through fraudulent misrepresentation. Англисче варианты боюнча сотко доо арыз менен кайрыла албайт деп турат. Мейли, орусчадан адашып калыптыр деп, орусчасын карап көрдүм. Инвестор не может подать иск в суд деп турат. А бул жерде туура жазып коюптур кыргызча: главага ылайык сотко доо арыз бере алат. Эми элибиз орусча жакшы билет, доо арыз бере алат менен инвестор не может подать иск в суд кандай? Эми ушул мен мындай бир үстүртөн эле чала чапкыт карап чыкканда ушундай каталар чыгып атат. Азыр толук карап чыкканда мындайлардан гүл десте чыгат го. Эмне дейсиз буга? Рахмат, Нуржигит Кадырбекович, саламатсызбы. Бул маселе боюнча биз азыр которуу процесси кандай жүргөн, анан эмне үчүн мындай болуп которулуп калган, дагы бир дыкат карап чыгалы. Экинчи окууга келгенде ушул которуу маселелерин биз болсо жокко чыгарып, баарын тактап келип киргизели. Кайсы тилдерисине кол койгонсуз? Кайсы тилдерисине кол? Жок, здесь Хинди тилинен башкасына кол койгонсуңар да, хинди тили кийин кирип атат, туурабы? Жок, хинди тили дагы кирген. Аны дагы туура эмес айтып койдуңуз, хинди тилин биз киргизип атабыз деп. Кыргыз тарап кантип хинди тилин киргизет? Хинди тилин дагы кийин биз бул жака коштук деп атам да. Бул Же, аны көрүп ал атам. тараптан келе элек болчу да. Эми караңыз, ушул жерде мен ойлоп турмун, кыргыз өзүбүздүн улуттук мыйзамдар болсо, бул эл аралык келишим болуп атпайбы. Эгерде мамлекеттик тил менен расмий тилдин ортосунда бир келишпестик, коллизия, карама каршылык болсо, мамлекеттик тилдеги норма негиз катары кабыл алынат. А бул жерде хинди тили бар, англисче бар, ошон орусча бар, кыргызча бар. Анан мынтип жазып коюпсуздар: Бишкек шаарында 2019-жылдын 14-июнунда эки нускада кыргыз, хинди, орус жана англис тилдеринде кол коюлду. Мында баардык тексттер бирдей күчкө ээ. Ошондо бирдей күчкө ээ болсо, сотко бере алабызбы же бере албайбызбы? Эки башка маани турат бул жерде. Эми логикага таянсак, берсе болот. Бул жерде логика иштебейт. Бул жерде мен силерге айтайынбы, англис тилдеги вариант иштейт, анткени эл аралык. Эл аралык тил. Туура. Индияда дагы мамлекеттик тилдердин бири. Экинчиден, Индия чындыгында азыр дүйнөдөгү эң алдыда бараткан өлкөлөрдүн бири. Аскерий реформаларын көрүп атасыздар. Менимче, ички дүң жыйымы 11 триллион доллардан ашат. Үчүнчү, төртүнчү орунга кирет, номинальный жагынан бешинчи орунда турат. Анан ушундай мамлекет менен карым катнаш боюнча чындыгында азыр төрагабыз туптуура айтып атат, бул деле символикалык мааниге ээ да. Силерге мындай эле мамиле кылабыз, замыбыз барса боло берет. Сиздин жекелигиңиз жөнүндө эч кандай сөз жок, перспективалуу жакшы кадр катары билем. Бирок мен дагы колдойт элем, Индияга карата мамиле ушул жерден эле билинип калат да. Бир жогорураак деңгээлде олуттуураак карасак, жакшы болот эле. Бирок мындай карама каршылыктар болсо, кантип добуш беребиз, айтыңызчы, кантип добуш беребиз? Азыр добуш бергенде экөөнө тең добуш беребиз да: доо арыз бере алатка да добуш беребиз, доо арыз бере албайтка да добуш беребиз. Бирок бере алаты биздин гана тилде, бере албайты хиндиче, англисче, орусча болуп атат. Ошон үчүн өтө бир татаал маселе, алишендиктер толтура экен. Мен дагы сунуш берет элем, бир сыйра карап, жок дегенде котормону жакшылап карап чыккылачы, айланайын. Анан тилге ушундай мамиле бул сиздин эле деңгээлиңизде эмес, бүт Кыргызстанда ошол да. Эптеп септеп колдон өтөрлүк мамиле кылып атабыз мамлекеттик тилгечи. Нуржигит Кадырбекович, рахмат. Сиз айткан сунуштардын баарын биз дыкат иштеп чыгып, экинчи окууга уруксат берсеңиздер, биз толугунан которуп, толугунан тактап баарын киргизели. Улан Бердибаевич, ушул маселе боюнча дагы биз иш алып барабыз. Мына кыска мөөнөттүн ичинде толуктап, тактап, ар бир ушу төрт тилди тең карап чыгып, биз так кылып киргизебиз. Себеби Адахан Кимсенбаевич көтөргөн маселе дагы бул өтө маанилүү маселе. Албетте, биз тараптан дагы эме каталар болуп калыптыр, мунун үстүнөн иштейбиз. Ошон үчүн, Нуржигит Кадырбекович, колдоп берип койсоңуздар, буну биз Жок, колдогондо киргизебиз. Урматтуу мырза, сизден бир суранычым да, туура түшүнсөңүз, мен мына төрагага эле суроо берейинчи. Урматтуу төрага, сиз ушул кишинин ордунда турсаңыз. Эгерде инвестициялар атайын адаштыруу, жаап жашыруу, коррупция, акчаларды адалдоо же процесске кыянатты келтирүү жүрүм туруму же ушундай мыйзамсыз механизмдер аркылуу жүзөгө ашырылган болсо, инвестор ушул главага ылайык сотко бере албайт десем, макул болот белеңиз? Албетте, жок, менин позициямды билесиз. Макул болбойт элеңиз да, туурабы? Бул кыргызча доо арыз бере алат деп туруп жазгандагы, англисчесинде, орусчасында доо арыз бере албайт деп турат. Ушундай бир ой келип атат: депутаттар кыргызчасын карайт дагы, калганына көз жумуп коет деп алдайын деген ниетте эле болуп атат да. Адашып калышыңар мүмкүн эмес. Англисче билгендер толтура го. Not submit деген ошо бере албайт деген сөз, may not submit деген. Орусча инвестор не может подать иск в суд деп атат. Алдап кетсе деле, көзүңдү жазгырып кетсе деле, сотко бере албайсың деген келишимге биз азыр кантип кол добуш беребиз? Ошон үчүн ушуларды бир карап чыккыла, анан келсин. Азыр билем, эске алабыз дейсиңер да, кийинкиде ушул эле ойдон келесиңер, анча мынча жери мындай косметикалык ремонт кылып коюп.